Саламатсыздарбы, урматтуу Жалал Абад шаарынын тургундары, урматтуу теле көрүүчүлөр! Негизинен өзгөчө абал боюнча Жалал Абад шаарында абал туруктуу. Эң негизгиси, кудайга шүгүр, бүгүнкү күндө жаңы оорулар шаарыбызда катталган жок. Негизинен мен учурдан пайдаланып айтышым керек, ушул өзгөчө абал учурунда ар бир тартипти урматтуу шаардыктар жакшы бир ушул тартипти бирге көзөмөлдөсөк, мен ойлойм, бул оорудан батыраак кутулганга ыңгайлуу шарт жаралмак. Анткени бүгүнкү күндө мына Жалал Абад шаарында, Аллага чексиз шүгүр, бүгүнкү күндө ооруканада жаткан жаран жок. Бирок ушул биз жалпысынан ушул коронавирус илдети башталгандан бери бир топ иштерди аткардык. Анын негизинде мына Жалал Абад шаарында, билесиздер, Жалал Абад шаарынын жанында болгон ушул Сузак районунан алгачкы баягы очаг чыккан. Ошого биз күн түн иштеп, Жалал Абад шаарында, тилекке каршы, жети оору катталган. Алар ушул биринчи контакт, экинчи контакт деги эле ушул үй көзөмөлүнөн, обсервациядан чыккан жарандар болуп, биз күн түн жергиликтүү бийлик тийиштүү дарыгерлер менен, тийиштүү мамлекеттик кызматкерлер менен биргеликте 854, ар бир 854 ар бир инсан менен иштешип чыктык. Кудайга шүгүр, биз ушул темпти кармашыбыз керек мындан ары дагы. Бүгүнкү күндө ушул бизде шаарыбызда обсервацияда бир эле жараныбыз жатат. Кудайдан тилейлик, ал кишинин дагы ушул анализдери ушул ооруга чалдыкпагандай болуп чыкса экен деп кудайдан тилейбиз. Негизинен абал ушундай. Бүгүндөн баштап биз мына баягы ишкерлерге деп жергиликтүү бийлик тарабынан уруксат кагаздарын берүү боюнча комендантка дагы өзүбүздүн сунуштарыбызды бере баштадык. Бүгүнкү күндө жалпы шаар боюнча 44 мекеме, ишкана өзүнүн ишин баштаганы турат. Эң негизгиси, мен учурдан пайдаланып айтат элем, урматтуу шаардыктар, ушул баягы сиздер билесиздер, үч этап менен бүгүнкү күндө өкмөтүбүз тараптан белгиленди: 1-май, 11-май жана ушул 21-майдан баштап. Ошондуктан өкмөт тараптан уруксат берилди деп өз алдынча ар кандай маанидеги коммерциялык уюмдарды ачканга мен ушул чакырат элем, ачпай турганга. Анткени ушул 9 күн гана убакыт калды 10-майга чейин. Кудай буюрса, ушул кыска убакытты биз чыдап койсок, ушул оорудан жеңсек, анан жай турмушка түшөт элек. Себеп дегенде, жергиликтүү бийлик бүгүнкү күндө өз алдынча ачкан, өз алдынча эч бир уруксаты жок ушул ачылган ишканалар боюнча биз рейдтерди уюштурабыз тийиштүү жетекчиликтер менен, тийиштүү тармактар менен. Анын негизинде тийиштүү мыйзам чегинде чаралар көрүнөт. Ошондуктан кайсыл бир тармакты ачканына туура келе турган болсо, сиздер мэрияга кайрылсаңыздар, биз комендантка кайрылып, анан бир баягы бир пикирге келип, ошо мыйзам талабына ылайык иш алып барсак, жакшы болот эле. Чоң рахмат. Анда мэрияга багытталган суроолорго өтсөк. Суроолор Жалал Абад шаарынын жашоочуларынан, тургундардан келген. Алгачкы суроо: Саламатсызбы, урматтуу мэр! Бүгүндөн баштап айрым ишканалар иштей баштады. Эми көзөмөл мурункудай болбой, ээн эркин көчөгө чыксак боло береби дейт. Негизинен, урматтуу шаарыбыздын жараны, биз бул боюнча ушул өзгөчө абал бүгүнкү күндө 10-майга чейин Жалал Абад шаарында, мына 10-май күнү бүтөт. Ага чейин биз буга чейин кандай баягы талаптарды аткарып келсек, ошол талаптар менен болушубуз керек. Бул бирден бир максаты ушул илдеттен алдын алуу максатында. Ошондуктан жөнү жок эле ээн эркин көчөгө чыкпай турууга мен сизди чакырат элем. Баягы эң гана ушул азык түлүккө болгон же дарыканага болгон ушундай бир орчундуу гана маселе болсо көчөгө чыкпасаңыз, башка убакта өзүңүздү, үй бүлөңүздү, бала чакаңызды карап дегендей. Ошондуктан биз сизден суранып кетет элек, ээн эркин жүргөнгө азырынча бир эртерээк калат. Тамак аш сатуучу жайлар качандан баштап иштейт? Кээ бир тармактар ишин жандантты, алар каяктан тамактанат дейт. Бүгүнкү күндө баягы билесиздер, өкмөттүн иш планына ылайык бул тамак аш менен биз 21-майдан деп каралган. Ошондуктан бүгүнкү күндө шаарыбызда көп эмес. Эми биздин Жалал Абад шаары Бишкек шаарындай, Ош шаарындай чоң эмес, урматтуу шаардыктар, өзүңүздөр аны жакшы билесиздер. Ошондуктан бизде бүгүнкү күндө шаарда бир төрт беш жерде жана курьерский доставка деп коебуз, ошол сыяктуу үйгө жеткирип берүү боюнча. Кээ бирки ушул кафе, ресторандар, то есть баягы кафелер иштеп атат, ошолор аркылуу үйгө заказ кылып алсаңыз болот. А бирок негизинен жалпы массалык түрдө биз бүгүнкү күндө ушул кафелерди болобу, ашканаларды болобу, пока уруксат жок. Үйгө жеткирүүлөр, жеткирип аткан мекемелер алардын баягы коомчулукка коркунуч жарата турган жагдайлардан алыс, э? Сөзсүз түрдө. Бүгүнкү күндө биз мына айтып атабыз, шаардагы ушул үйгө тамак аш жеткиреби же болбосо мына бүгүнкү күндөн баштап ушул 44 мекеме, уюмга, бул негизинен өндүрүштүк ишканалар. Анткени биз, билесиздер, бул илдет жалпы мамлекетибиздин, анын ичинде Жалал Абад шаарындагы баягы экономикасына түздөн түз таасир этет. Ошондуктан ушул экономиканы баягы такыр эле биз отургуза албашыбыз дагы керек. Ошонун негизинде бүгүнкү күндө өндүрүш ишканаларына гана уруксат берип атабыз. Ал жерде дагы бүгүнкү күндө биз ушул мекеменин жетекчилерине талаптарды коюп атабыз ушул санитардык нормаларды аткаруу боюнча. Эгерде кайсы бир деңгээлде, кудай сактасын, кайсы бир мекемеден оору каттала турган болсо, ошол мекеме, уюмдун жетекчиси түздөн түз баягы персоналдык түрдө жоопкерчилик ал ушул инсандын мойнунда болот. Ошондуктан биз, жергиликтүү бийлик, бат бат рейд жүргүзөбүз ар бир мекеме, уюмдар боюнча, ушул уруксат берген ишканалар боюнча, и жетекчилигинен дагы санитардык талаптарды күчөтүү боюнча талаптарды коебуз. Канаттуулар фабрикасы шаарчасынын жашоочусу кайрылып жатат. Урматтуу мэр, сиздердин кайрымдуулугуңуздар кайсыл убакытка чейин уланат? Таратышканга жардам керек болсо, биз, жаштар, даярбыз дейт. Демилгеңизге чоң рахмат, биз ыраазычылык билдиребиз. Бүгүнкү күндө ушул азык түлүк боюнча жардамдар өзгөчө абал бүткөнгө чейин толук кандуу уланат. Ар бир дарекке чейин жеткенге биз аракет кылабыз. Сизге терең ыраазычылык. Учурдагы бир топ өзгөрүүлөрдөн кийин шаар ичинде элдин санынын көбөйүшү талашсыз. Бирок шаар аймагында кайрадан бул ооруну жуктуруп албоо максатында сиздер тараптан кандай иш чаралар жүргүзүлөт? 10 күнгө даректүү мерчемдер барбы дейт. Даректүү мерчемдер бар. Бул боюнча биз азыр ар кандай иш чараларды жүргүзүп атабыз. Үч этап менен иш жүргүзөбүз. Ишканалардын, ар бир ишканалардын ушул санитардык көзөмөл боюнча биз эскертүү каттарды берип атабыз. Мындан сырткары биз буга чейин, мына билесиздер, шаарыбызда 515 көчө бар. Ар бир ички көчө болобу, чоң көчөлөр болобу, ар бирине чейин жеткенге аракет жасадык. Мындан ары дагы ушул эле багытта көчөлөрдү дезинфекциялоо боюнча, көп кабаттуу үйлөрдү, эл көп жүргөн жерлерди, бүгүнкү күндө эң негизгиси болгон азык түлүк сатылып аткан базар Жалал Абад шаарында иштеп атканына байланыштуу ал жерде дагы ушул дезинфекция иштери мындан ары дагы улана бермекчи. Таксилер иштесе болот экен. Бүгүндөн баштап Сузак, Базар Коргондон барып иштегендер посттон жөн эле өтө беребизби? Посттор алындыбы дейт. Урматтуу жаран, посттор Жалал Абад шаарында алынган жок. Жалал Абад шаарында өзгөчө абал 10-майга чейин калды. Ошондуктан бүгүнкү күндө Жалал Абад шаарында негизинен баягы центральный деп коебуз, төрт блокпост коюлган. Ал төрт блокпост 10-майга чейин турат. Андан сырткары ички көчөлөргө дагы биз жетимишке чукул көчөлөргө тосуп чыкканбыз. Бул ушул Сузак району менен чектешкен көчөлөр. Бүгүнкү күндө жөнү жок, шаарга келиштин кажети жок. 9 күн убакыт калды, ошого сабырдуулукка чакырат элем. Ал эми таксилер боюнча бүгүнкү күндө биз баягы, билесиздер, урматтуу шаардыктар, шаардагы жанагы атайын такси ишканасы ачылган мекемелер гана бүгүнкү күндө баягы уруксат беребиз. Ал жерде дагы өзүнүн шарты менен. Себеп дегенде, шаарда, билесиздер, бир топ баягы такси кызматтары бар. Алардын жалпы баардык таксилерине уруксат бербейбиз, өлчөмдүү гана кээ бирки таксилерге гана уруксат беребиз. Эс алуучу жайлар, парктар, салондор качан ачылат дейт. Салондор ачылат, бирок ал дагы ушул мыйзамдын чегинде, талапты санитардык нормаларды күчөтүүнүн тартибинин негизинде ушул парикмахерский салондор. Ал эми парктар, эс алуучу жайлар азырынча ачпайбыз. Эгер таксилер каттай турган болсо, эки адамдан ашык салбаганга? Сөзсүз түрдө, урматтуу шаардыктар, бүгүнкү күндө биз ушул баягы таксопарктын да жетекчилерине айтып атабыз. Эгерде биз уруксат берсек, талапты коюп атабыз: ар бир ушул таксиге чыккан жаран, кардар, машинанын ичи жык болуп, толуп болбош керек, ал жерде экиден ашык инсан болбош керек деген талап бар. Курманбек аймактык башкармалыгынын тургунунан келген суроо. Мураталы Абдыкарович, 12:27 түндүк программасына түз байланышка Жалал Абад шаарынан канча жаран кайрылган жана мамлекет тарабынан канчасына ГУМ жардамдар берилди? Ал эми жергиликтүү бийлик тарабынан кандай жардамдар берилди? Жакшы суроо экен. Жалпысынан бүгүнкү күнгө чейин биз ушул 12:27 электрондук базага жалпы шаарыбыздан бир топ жарандар катталышкан. Бүгүнкү күндө 8904 инсан катталган. Ал эми жалпысынан болуп биз Жалал Абад шаарынан бүгүнкү күнгө чейин 10 886 үй бүлөгө жардам бердик. Анын ичинен мэрия тарабынан 4524 үй бүлөгө, бул жергиликтүү бюджеттен 4 889 000 сом акча каражатын түздү. Мындан сырткары, Аллага чексиз шүгүр, учурдан пайдаланып ыраазычылык билдирет элем, биздин ушул ишкерлерибиз тарабынан 3366 үй бүлөгө 4 134 000 сомдук жардамдар тийди. Ал эми мамлекет тарабынан дагы бүгүнкү күндө мына урматтуу президентибиз тарабынан, өкмөт тарабынан дагы Жалал Абад шаарына ушул азык түлүктөр боюнча, айрыкча ун маселеси боюнча бир топ колдоолор, бир топ жардамдар болуп атат. Анын негизинде 3000ге жакын инсан ушул мамлекет тарабынан баягы азык түлүк боюнча жардамдар берилди. Ушул суроону улай эле, ГУМ жардам даректүү жетип жатабы? Жеке өзүңүз көзөмөлгө алгансызбы? Рахмат, эң орчундуу суроолордун бири. Урматтуу шаардыктар, мен учурдан пайдаланып сиздерден айтат элем, туура, биз баягы телегей тегиз болбойт экен баардык нерсе, анча мынча иш болгон жерде кемчилдик болот экен. Өзүбүздүн да кемчиликтерибизди мойнубузга алабыз. Кээ бир учурда дарекке айткан убакта жетпей калган да күндөр болуп атат. Ал боюнча маалыматым бар, анткени бүгүнкү күндөгү ушул мэриянын кызматкерлери баягы кээде физически дагы жетишпей атат. Бирок негизинен жалпылап алып караганда, биз бүгүнкү күндө мына жогоруда айтып кеттим, ушул жалпысынан 10 886 үй бүлөгө жардам бердик деп. Мындан ары дагы 10-майга чейин биз жардам колубузду сунабыз, ар бир дарекке жеткенге аракет кылабыз. Айрым учурда баягы бүгүн десе бүгүн жетпей калган фактылар бар, бир эки күн чозулуп кеткен баягы фактылар бар, ал боюнча маалыматым бар. Негизгисинен жеке мен өзүм көзөмөлүмдө бүгүнкү күндө домкомдор, аймактык башкармалыктар, мындан сырткары мэриянын кызматкерлери, соцзащитанын кызматкерлери менен чоң топтогу комиссия түзүлгөн, ар бири ушул дарегине чейин жетүү боюнча. Ошондуктан бул маселе боюнча биз мындан ары дагы ишти күчөтөбүз. Коммуналдык тармактын кызматкерлери иштеп жатканын көрүп жатабыз. Алардын коопсуздугу каралганбы шаардык бийлик тарабынан мисалы? Сөзсүз түрдө. Бүгүнкү күндө биз, жергиликтүү бийлик, ушул илдет башталгандан бери жалпысынан болуп шаарыбызда мына 22ден ашык муниципалдык мекеме, ишканаларды жапканбыз. Анын ичинде биз эң керектүү гана мекеме, уюмдар калган. Бүгүнкү күндө тазалык ишканасы, жашылдандыруу ишканасы, ошондой эле шаардык жолдор башкармалык ишканасы гана негизинен иш алып барып атат. Бүгүнкү күндө биз тазалык ишканасына кызматкерлерине ушул кол кап менен, бет кап менен камсыз кылганбыз, тазалыкты дагы, жашылдандыруу и жолдор башкармалыгынан. Булар дагы биздин шаарыбыздын тургундары, жарандары, мэриянын кызматкерлери. Булардын ден соолугу дагы биз сөзсүз түрдө баягы көз алдымда калбайт, биздин көзөмөлүбүздө. Жалал Абад шаарынын жашоочусунан кийинки суроо: азыркы кырдаалда күнү түнү иштеп жаткан медицина кызматкерлерине кандай жардамдар каралган мисалы? Медицина кызматкерлерине биз жергиликтүү бюджеттин эсебинен 1 миллион сом акча каражатын бердик. Мындан сырткары ушул демөөрчүлөр менен биргеликте сүйлөшүүнүн негизинде 5 тонна ун бердик. Бул каражатты биз барып медиктерибизден кабар алып тапшырып бердик. Мындан сырткары дагы Нобель Фарм ишканасы дагы рахмат айтам, 100 баягы многоразовый баягы медициналык кийимдерди беришти. Мындан сырткары дагы ишкерлерибиз, анын ичинде шаардык кеңештин айрым бир депутаттары дагы өзгөчө ушул медиктерге бир топ колдорун сунуп, жардамдарын көргөзүштү. Ошондуктан мен ойлойм, биз мындан ары деле ушул медиктерибизге баягы болгон камкордугубузду улай бермекчибиз. Достук аймактык башкармалыгынын жашоочусу жолдоп жатат: мен шаардагы Достук аймактык башкармалыгынын аксакалы болом. Ушул оору башталгандан бери шаар бийлиги көзөмөлдү күчөтүп, элге түшүндүрүү иштерин тынбай жүргүзүп турдуңуздар. Жалал Абадта башка район, шаарларга салыштырмалуу массалык катталуу болгон жок. Бул сиздердин эмгектин натыйжасы деп билебиз. Рахмат оору менен күрөшүүдө жасаган иштериңиздерге. Ошондой эле бул учурда иштеген медиктерге, милицияларга, МЧСке, тазалык кызматкерлерине да жардам бердиңиздер. Шаар тургуну катары ыраазычылык билдирем деп Курманбек Достук аймактык башкармалыгында жашаган рахмат. Аксакал кайрылып жатат. Мына ушундай ыраазычылык менен бүгүнкү көрсөтүүбүз соңуна чыгат. Көрсөтүүнүн соңунда калаа башчысы катары урматтуу Мурат Абдыкарович, жалпы элге кайрылуу. Урматтуу шаардыктар, сиздерди улуу Рамазан айы менен ушул жергиликтүү бийликтин атынан, жеке өзүмдүн атымдан чын ыкласымдан куттуктайм. Туткан орозоңуздарды Жараткан Аллам кабыл кылган болсун. Эң негизгиси, урматтуу шаардыктар, мына бир топ убакыттан бери биз чыдап, ушул илдеттен арылалык деген күч аракетибиз биримдикте баарыбыз аракетибизди жумшадык. Бүгүнкү күндө аз гана, саналуу гана күндөр калды. Ошого мен учурдан пайдаланып сиздерден суранып кетет элем. Бүгүнкү күндө шаарыбызда канчалык массовка көп болсо, элдердин саны көп болсо, бул ооруну биз кайтып көбөйтө албаш үчүн ушул үйдө эрежени сактап беришиңиздерди мен сиздерден суранып кетет элем. Өзүңүздөрдү ойлоп, бала чакаңыздарды, үй бүлөңүздөрдү, эли журтубузду, шаарыбызды, деги эле мамлекетибизди ойлоп, ушул кыска убакытка бир сабырдуулук чыдап бериңиздерди мен суранып кетет элем. Анткени бүгүнкү күндө биздин ушул 1,5 айдан бери мына күнү түнү деп жүгүрүп жүргөн мээнетибиздин баары дагы текке кетпеш керек. Эртеңки күндө биз мурункудай жай турмушка сиздер менен биргеликте чогуу жашаганга, чогуу бир алдыга койгон ой максаттарыбызга бирге жетиш үчүн ушул тартипти сактап беришиңиздерди мен суранып кетет элем. Ошондуктан, урматтуу шаарыбыздын тургундары, жөнү жок ушул көчөгө чыкпай турсаңыздар, ушул үйдө бала чака менен, а эгерде азык түлүк маселеси болсо, жергиликтүү бийликке, аны мындан сырткары мына 1217 баягы электрондук база, ага кайрылсаңыздар, 50007 мэриянын телефону, буга кайрылсаңыздар, биз сиздерден кабар алабыз. Болгону жөнү жок көчөгө чыкпай турсаңыздар. Ошого мен сиздерден суранып элем. Дагы бир ирет ушул улуу айда ар бир кандай гана дубалар болсо, мамлекетибизге, шаарыбызга, деги эле Кыргызстаныбызга бир жакшы ниеттерди кылайлык. Рахмат баарыңыздарга.